Саламатсызбы? Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, анда подписаться кнопкасын жана каңгырочону басып коюңуз. Дал ошондо сиз биздин видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыз. Биздин каналдын өнүгүшүнө салым кошуп жатканыңыз үчүн чоң рахмат. Абактагы Атамбаевди сотко алып келе албай жатышат. Кечээ 1-май райондук сотунда абактан мыйзамсыз бошотулган Кримтөбөл Азиз Батукаевдин иши боюнча баштапкы иш-чара каралып, ал ишке тийиштиги бар делип жаткан мурдагы президент Атамбаев бул жолу дагы келбегендиктен бүгүнкүгө жылдырылган. Сот ЖМКга Атамбаевди эртеңкиге сотко алып келүүнү камсыздоо тапшырмасындагы бергени кошумчаланды. Журналисттердин Атамбаевди күч менен алып келиши мүмкүнбү деген суроолоруна андай норма жок деп жооп берди соттун расмий өкүлү. Сот өкүлүнүн айтымында, Атамбаев эртең дагы келбесе, кийинки кадам кандай болорун аны сот чечээрин билдирди. Сыртта качып жүргөн саясатчыларды түшүнөбүз. Абалы жеңил болот, сыртынан соттоп коет. Кыргызстанда олтурган Атамбаевди алып бара албаса, анда кандай болот? Булак аргумент KG сайты. Honda Step жана Daewoo Nexia үлгүсүндөгү унаалар сүзүшкөн 2 адам каза болду. Жайыл районунда Бишкек-Ош унаа жолунда 155 чакырымда Honda Step жана Daewoo Nexia үлгүсүндөгү унаа сүзүшкөн. Жол кырсыктын кесепетинен 2 эркек адам каза болуп, 5 адам жабыркаган. Куткаруучулар каза болгон жарандардын жансыз денелерин унаадан чыгарышып, ИИМдин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркагандар тез жардам кызматы тарабынан Жайыл райондук ооруканасына жеткирилген. 6 куткаруучу тартылган. Булак Барометр KG сайты. Эрте жанган жылдыз Анжелика. Чыгармачылыктын түмөн түйшүгүн эрте тарткандардын арасында Анжелика дагы бар. Кезинде Анжеликанын аткаруусундагы Жөжөлөрүм аттуу ыр бөбөктөрдүн эң сүйүктүү ыры болчу. Анжелика учурда кыргыз шоу бизнесиндеги эң таасирдүү айымга айланды. Чыгармачылыктан сырткары бизнес менен дагы ийгиликтүү алектенүүдө. Ал эми кичинекей Анжеликаны эстетип, анын өзүнө койгондой окшош кыздары шоу дүйнөсүнө эрте аралашып келе жатат. Булак аргумент KG сайты. Асема Токтобекова досум менден акчасын аябайт. Кино, театр актрисасы жана ырчы Асема Токтобекова досторунун бири ага акчалай жардам берерин социалдык тармактан айтты. Менин жашоомдогу эң жакын досторум эч качан мени сынап, ушактап, колдонуп, текшерип жамандаган эмес. Тескерисинче өмүр бою тирек болуп келген, жамандыкта дагы, жакшылыкта дагы биринчи чалып жардамын көрсөткөн ушундай алтын досторум бар. Биринчиси жүрөгүн арнап келсе, экинчиси акчасы менен камсыз кылып келет деп жазды ырчы социалдык тармактарда. Булак Барометр KG сайты. Кыздар күрөшүнүн дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекованын назик иймерилген чырайлуу сүрөттөрү. Кыздар күрөшүнүн дүйнө чемпиону жана чебери, кыргыздын чымыр денелүү балбан кызы Айсулуу Тыныбекова ошол эле убакта назик иймерилген чырайлуу айымдардын образындагы сүрөттөрү менен дагы кыргызстандыктарды тамшантып турат. Айсулуу өзүнүн алдындагы дагы көп ийгиликтер күтүп турганын социалдык тармактардан билдирди. Менин эң маанилүү максаттарымдын бири орундалды. Мейкиндикте болсо мени жаңы ийгиликтер күтүп турат деп билдирүү жазды. Булак Барометр KG сайты. Республика ата журт 2020-жылы парламенттик шайлоого барбайт. Кыргызстанда кайрадан саясий жүрүштөрдүн күч алганы байкалууда. Жаңы саясий сезондун башталышы менен партиялар 2020-жылы өтө турган парламенттик шайлоого даярдана башташты. Жогорку кеңеште мандат саны боюнча 2-орунда турган Республика ата журт партиясы шайлоого азырынча курамдык катышпастыгын ата журт партиясынын мурдагы лидери Камчыбек Ташиев айтып чыкты. Бабанов шайлоого шайы деле келбей турат, бирок баруу үчүн ниети күч экени айтылып эле жүрөт. Байкашыбызча, Бабановду бардырбай байлоо аракети болушунча жүрүп жаткан маалы. Баары ачык деле эмес, ошентсе дагы бул жоромолдорду туура көргөндөр эмтен эки жээктеп жатканы билинүүдө. Алардын бири ата журт партиясынын лидери Камчыбек Ташиев болууда. 2014-жылдагы парламенттик шайлоодо республика менен ата журт партиялары биригип, жогорку кеңеште депутаттардын мандаты боюнча 2-орунга ээ болгон. Бирок 2020-жылы алар шайлоого өз-өзүнчө барууну чечишти. Муну Ташиев ачык эле айтты. Биз албетте шайлоого камданып жатабыз. Азыр даярдык жүрүп жатат. Шайлоодо жеңишке жетебиз деген үмүт бар.
ата журт республика менен бирикпейт жана 2010-жылдагы ийгиликтерди кайталайбыз деп ишенем. Өмүрбек Бабанов менен көптөн бери сүйлөшө элекмин, көрүшкөн дагы жокмун. Ал шайлоого барабы жокпу билбейм, деди Ташиев. Булак факты KG. Төрага Дастанбек Жумабеков баштаган делегация Латвияга барды. Төрага Дастанбек Жумабеков баштаган Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин делегациясы Латвия Республикасына расмий иш сапар менен барды. Бул тууралуу жогорку кеңештин басма сөз кызматы билдирди. Сапардын алкагында бир катар жолугушуулар өткөрүү мелчемделди. Анын ичинде төрага Дастанбек Жумабеков баштаган делегация Латвия Сейминин төрайымы Индира Мурницейди, президенти Элгис Левисти жана тышкы иштер министри Эдгар Ринкевич менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Андан соң жогорку кеңештин делегациясынын расмий иш сапары Латвия Республикасында уланат. Ал жактан төрага Дастанбек Жумабеков Литва Сейминин төрагасы Викторис Пранксести жана тышкы иштер министри Линас Ликиявичюс менен жолугушат. Белгилей кетсек, делегациянын курамында жогорку кеңештин депутаты Алманбек Шыкмаматов, Динара Исаева, Гүлшат Асылбаева, Өмүрбек Бакиров, Жаныбек Исаев жана Бакирдин Субанбеков бар.